27 декабырдан 2 январға чейінке жылдыздар түлгөсіменен таңыштырауыз салматыстар бі? Қой жылдызы? апта башы сиз үчүн жагымдуу өтүшү күтүлөт шамдагайлык жана тапкычтык мүнөзүңүз менен максаттарыңызга жетесиз болгону сабырдуу болуңуз апта ортосу документтериңизге сак болуңуз жоготуп алууңуз мүмкүн ал эми жумушта талыкпай эмгектенүүнү уланта бериңиз акы бети сөзсүз кайтат ошондой эле ден соолугуңузга дагы кам көрүүнү унутпаңыз дем алыш күндөрүн үй бүлөңүз менен өткөрүңүз букачар жылдызы бул аптаны букачар жылдыз белгисинин өкүлдөрү тынч жана өзгөрүүсүз өткөрүшөт жумушта эмгектенесиз апта аягы күтүлбөгөн окуялар болушу мүмкүн андыктан баарына даяр болуңуз каржы жаатында көйгөйлөр болушу ыктымал бирок кабатырга орун жок өз жолу менен чечилет болгону сабырдуу болуу сунушталат сүйүү жаатында түгөйүңүздөн гана үм, үм, көңүл бурууну күтпөй сиз тараптан дагы кадам болушу керектигин унутпаңыз дем алыш күндөрү болсо үйдө убакыт өткөрөсүз эгиздер жылдызы дүйшөмбүдө эгиздер жылдызынын алдында төрөлгөндөрдү жаңы таанышуулар күтөт жаңы адамдар жеке жашооңузга өтө активдүү кийлигишүүсү мүмкүн андай адамдардан алыс болууга аракет кылыңыз финансылык абалыңызды жакшыртууга мүмкүнчүлүктөр жаралат эсептерге так болуу сунушталат апта аягы болсо досторуңуз менен бирге болосуз бөйөн жылдызы аптада жакындарыңыз менен жагымдуу баарлашууга аракет кылыңыз алардын кеп кеңешине муктаж болушуңуз мүмкүн жаатында бары тұруқты болот ал эми сүйі жаатында романтикалық кече мал, ыктымал бирок чоң нерсени элестетип албағаныңыз оң апта соңу сейілді, сейилдөө дене жасы жасоо сунушталат бұл сізге энергия олайды. арстан жылдызы аптада жумушуңузда карьералык өсүүгө чоң мүмкүнчүлүктөр жаралышы мүмкүн колдон чыгарбоого аракет кылыңыз ал менен бирге жаңы өнөктөштөр келип пайдалуу келишимдер түзүлүшү ыктымал арстан жылдызынын айрым өкүлдөрүнө болсо көп кыймылда болуу спорт залдарына же бассейнге баруу сунушталат апта аягы болсо үй бүлөңүз менен чогуу убакыт өткөрөсүз бийкеч жылдызы алдында төрөлгөндөргө бул апта жумушуна дагы жеке жашоосуна дагы ийгилик алып келиши күтүлөт каржы жаатында акчаңызды үнөмдөңүз ал эми мамиле жаатында түгөйүңүздөн күмөн саноону токтотконуңуз оң жолугуп ачык сүйлөшүп алуу сунушталат апта ортосу ден соолугуңуз бир аз толкундап баш оору болушу мүмкүн жумуш менен эс алууну бирге алып кетүүгө аракет кылыңыз тараза жылдызы бул апта сиз үчүн тынч жана гармонияда өтүшү күтүлөт жумуштагы ийгиликтериңиз үчүн сый акы же кошумча маяна алууңуз мүмкүн апта ортосу эски досторуңузду учуратышыңыз ыктымал ал эми каржы жаатында өзгөрүү байкалбайт жумуштарды канчалык бат бүтүрсөңүз ошончо эрте эс алууга мүмкүнчүлүк жаралат апта соңунда сизди сюрприздер күтөт чаян жылдызы Бұл апта ийгиликтер менен коштолушу күтүлөт сиз сынакка катышып коомго өзіңіздің жеке жашуыңызға жақшы салым қошу аласыз Жұмышта коллективтің курчоосунда колдоого татысыз, ал эми шаршембиде тақыр тааныбаган адамдардан қавар күтіңіз. апта аяғы осы, достырыңыз менен уақыт өткөрүшүңүз жаачы жылдызы бул апта сиз үчүн жагымсыз башталышы мүмкүн жумушта түшүнбөстүктөр орун алышы ыктымал бул сыноолордон өтүү үчүн сизге көп күч талап кылынат оптимист жана сабырдуу болуу сунушталат каржы жаатында болсо баары туруктуу апта соңу жакындарыңыз менен эс аласыз майрамдарда көп акча коротпоого аракет кылыңыз текечер жылдызы бул апта жумушта кесиптештериңиз менен компромисске баруу сунушталат конфликттерден качканыңыз оң апта ортосу кошумча каражат табууңуз мүмкүн ал эми апта соңу болсо ойлоруңузду жана ички сезимдериңизди иретке келтирүүгө ыңгайлуу учур жакындарыңыз менен байланышта болууну дагы унутпаңыз апта соңу болсо досторуңуз же үй бүлөңүз сизге кызыктуу белек бериши мүмкүн бул сизге жагымдуу маанай тартуулайт суу куяр жылдызы аптанын ортосунан баштап каржылык маселелерди чечүүңүз күтүлөт ал арада сатып алууларды дагы жасай аласыз шаршемби күнү болсо досторуңуз менен жолугууңуз мүмкүн ден соолукка кам көрүүнү дагы унутпаңыз ал мезгилде сасык тумоону жуктуруп алышыңыз ыктымал апта аягы болсо сүйүктүүңүз менен бирге болосуз соңку балыктар жылдызы апта жағымды башталат ийгиликтериңизди жакындарыңыз менен бөлүшүүнү унутпаңыз апта ортасында жумуштарыңызды жөнгө саласыз ал арада эс алу менен күнүмдүк иштерди дағы бүтүргөнгө жетишесиз Сүйі жаатында түгөйүңүз менен мамилеңиз жаңы тепкичке көтөрүлөт бул алдыдагы тоскоолдуктарды жеңгенге жардам берет дем алыш күндөрү болсо сізден майрамыңыз болот андыктан тааныштар менен эс алуу күндөрдү жемиштүү аласыз Сіздер 27 декабрдан 2 январға чейінге жылдыздар дөлгісі менен таңыштыңыздар. Көніңіздер, егілікті олансын!